Рахим. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, достор, урматтуу биздин жалпы Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү. Биз азыр Аравандын Маңгыт айылында турабыз, туугандар. Ушул жерде бир жакшы өспүрүмдөрдү Жайнакбек чыгарат. Азыр ошол жерден бирден бирден тартып, өспүрүмдөрдүн жакшылары сиздерге көрсөтөлү. Баалары дагы жакшы баага коюлат, туугандар. Келечеги бар, сындуу. Бул тайлардын кандай экендигин азыр бирден тартып көрсөтөлү. Анда биз баштадык. Мына, достор, анда биз баштайлы. Жайнак, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Жакшымы, Жайнак? Жакшы. Ден соолук жакшыбы? Жакшы. Өзүң? Кудайга Куш шүгүр. келипсиң Арабаңа. Келип калдык, Маңгытка келип калдык. Тайларың жакшы нерселер бар экен, а? Ооба, өспүрүмдөр. Өспүрүмдөр экен. Булардын эми мына карадан баштай берсек, жаштары кандай тайлар, каяктан келген тайлар, Жайнак? Маалымат берчи. Бул тай Бишкекте туулган дейт. Бишкекте туулган. Ооба. Бою 1.50дөн жогору. Анан полторашка считается. Былтыры майда туулган. А, былтыр майда туулган. Майда туулган. Сага келгенде анда кулун малында эле келгенби? Кулун малында. 6 ай, 7 айлыгында келип, мына Үчөө тең эле. Үчөө тең ушундай. Ушул үйдө эле чоңоюп турду, а? Ушул үйдө чоңойду. Бош эле чоңойду, кандай? Бош жүрүп, бактын ичинде эле жүрдү. Бактын ичинде эле чоңоюп кетти. Ооба. Анан быйыл мына көккө койбой, өзүбүз жакшы карап, мээнет кылып, Жемдерден бердиңер, жемден. Жемдерди жеп, токтобой жем жеп чоңойгон. Кандай аттын баласы экен, мындай маалымат барбы? Бул эми российский, Польша аралаш деп айткан. Бизге саткан ээси. Анда чоңойгучтары кандай болду эми? Кандай, жакшы? Былтыр вообще кичинекей кулун болчу. Быйыл Чоңоюп баратат. аябай жакшы чоңоюп баратат. 1.50дөн. 1.50гө. 1.50 плюс. Накта мындай тик туяк тай экен да, а? Ооба. Мына, достор, туяктарын сизге жакындан көргөзөлү. Алдыңкы эки туяк ак туяк экен. Аркаңкы сол туягы. Мына, достор, накта стакан туяк деп ушуну айтса керек өзү. Мына, зардасы кандай болот тайдын? Зардасы жайында бунун. Жайындабы? Ооба. Боло турган. Аябай. Келечеги бар. Келечеги бар. Тишин бир көргөзүп койчу. Тиши кандай экен бир. Жегендери баары жакшы, а? Жеген аябай жакшы. Жегендери жакшы. Жеши жакшы. Мына, достор, каратай. Мунун жанагы жал куйругун кыркып неме кылып да, а? Жок. Болгон болгондой эле. Болгондой эле. Дыйканчылык эле. Дыйканчылык эле. Туяктары деле ошол бойдон. Туруп бир аз өсүп кетип, мына эме турган жеринен эле алып чыктык азырчы. Мына, достор, арка алды. Көрүңүздөр. Бунун баасы канча, Жайнак? Баасын мындай жакшы эл ала турган кылып коесуңбу? Жакындатып эле коебуз мунун баасын. Жакын жакын кылып бир айтып көрчү. 190 миңге. 190. Ооба. Сурашат дагы, а? Ооба. Жолдору бар. Жолдору бар. Жолдору бар. Туяктары тазабы? Туяктарына жооп. Ден соолугуна жооп. Ден соолугуна жооп, жегенине жооп. Жем жеп турган ошол былтыры кыштан бери жем жейт булар. Кыштан бери, а? Үчөө тең жем жейт. Бастырып коюң. Мына, туугандар, бул биринчи номердеги тайдын маалыматы силерге айтылды. Андыктан баа бериңиздер. Кийинки бир ушул данчактар окшойт, а? Ооба, кийинкилер данчактар. Данчактар. Ошолорду көрөлү. Ошо ноктаны алып келесиз. Мына эмесе, достор, экинчи номердеги тайга кезек келип калды. Бул тай боюнча маалымат бересиң, а? Бул тай каяктан келген? Бул тай бизге мына апрелде келген. Апрелдин башында келди. Жаздын Ооба. башталышында келген экен да, Ооба. а? Күзгү тай деп келген. Действительно, мына 5-6 айлык кулун болчу бизге келгендечи. Россиядан, Ростовдон бир апта болгондо. Келгенде бир апта болгондо алгансыңар. Ооба. Биз алганбыз. Экинчи кол экенсиң да, а? Сентябрда туулган тай деп беришкен. Кулун деп беришкен. Ана бул Азыр дагы эми тай болуп калды, келте тай болуп калды. Немеси зардалуу экен бул дагы, а? Породасын дончак буден деп берген. Породасы дончак буден. Ооба. Мына, туугандар, жакындан көргөзөлү сиздерге. Бунун бою канча чыгат, Жайнак? 1.50 плюс. 1.50 плюс. Ооба. Бул дагы беш Бул каш. аябай жакшы чоңойду көбүнчө. Бул эми беркилерге караганда айынан күзгү тай да бул. Айынан кичине ошондо. Кичине болуп калат. Сентябрда туулган болуп калат. Берки майда, бул сентябрда бул. Кулун маалында келип, Кулун маалында келип, ошодон бери багуу экен да. Багууда. Курукта турду. Көк жебеди вообще. Көк вообще жебеди. Мына, достор, азыр баш сөөгүн көрсөтөм. Бунун деле ден соолугуна жооп бересиң, а, жаңы? Жеген аябай жакшы. Жегендери жакшы. Ооба. Кичине мындай минип неме кылдыңарбы? Жок, булар такыр минилбеди. Такыр минилбеди. Жок. Минилгенге уже маалы келип калды, а? Жок, беркилер минсе болот, бул эми бир аз Жашыраак дейсиң. жашыраак да. Караңыздар, туугандар. Мына Данчак бычымдары менен аябай жакшы. Бычымы жакшы экен. Бычымы жакшы. Баштарын кочкор тумшук. Баягындай жеңил туяк болсо керек, а? Жеңил туяк болсо керек. Мен дагы ошентип ойлоп атам. Буттары аябай узун. Күлүк жылкы болушу мүмкүн да, келечегичи. Ооба. Анан өзүнүн возрастына бою дагы жакшы. Бой бийик экен, бой Бою бийик экен. Бийик. Тишин көргөзүп койчу. А, бу алды. Мына, достор. Кличкалары барбы бул тайлардын? Кличкалар ошо балдарым бирден тандап кличка коюп алышкан. Караңгы дейт. Караны Алькантара, черная Алькантара дешет. Алькантара. Булчу? Буну Тумар деп коюшкан. Тумар. Ооба. Данчак Тумар экен да. Ооба. Аз беркини дагы аз алдыда айтабыз, туугандар. Бунун баасын анда келиштирип бир айтып кой анда. Жана Бул дагы ошол 200 деп аткан, 190. 190 миң. 190 миңге баалап койдуң. Ооба. Нар жагын сурашат буюрса. Ооба. Мына, туугандар, жакшы тай алып, эми буларга дагы 2 жыл сабыр кылса, көзгө көрүнүп калат да. Ооба. А? Ооба. Жакшы ат болуп буюрса. Ылдый бастырып койчу. Мына, достор, 190 000 сом пара менен баасы бир болду. Жашы айына аз маз кичинерээк экен. Мына бычымдарын баардыгын көрүп бааны бериңиздер. Бере, бере карак. Ден соолугуна туяктары таза, жегенине жооп. Ал жагына жооп бересиң, а? Ооба. Шашпай мындай кылып көргөзүп коелу. Болду, айдайык. Үчүнчүнү көргөзөбүз. Тумар. 190. Туугандар, мына үчүнчү номерге келдик. Тайлардын эң чоңу аз алдыда көрсөтөбүз. Биз болду. Биз менен чогуу отуруп. Биз болду. Жакшы. Тайлардын бунусу эң чоңу экен, а? Боюнан дагы, узундугунан дагы. Айына салыштырмалуу бунун кандай? Бул мартта туулган деп келген. Мартта. Ооба. Баягы экинчиден почти бир эле айдын разница экен да. Ооба. Бирок бунун бою чоң экен, а? Бунун бою 1,60ка таталап калды. 1,60ка жакындап калды. Ооба. Ага. Узундугу да узун да бунун. Узундугу узун экен, аха. Караңыздар. Ошондо бунун деле 1,5 жаш экен да, а? 1,5 жаш. 1,5 жаш. Бунун канында кандай неме бар? Жайнак? Бул дагы берки тиги жерде менен бирдей породасы окшош. Ошо Данчак Буден деп келген. Данчак Бир адамдан Буденнин аргыны. алынган. Бир адамдан алынган. Мына Бул бул дагы былтыр алынган, былтыр кулунун алынган. А мынаны жанагы будан мурунку чыкканды быйыл апрелде алдым. Бул кулун кезинде келди, үчөө тең элечи. Ошондо толук жашы 1,5 жашпы ошондо? Толук жашы 1,5 жаш. Толук жашы 1,5 жаш. Бизге кулунуна келген былтыр бир жыл мурда. 6 ай, 7 ай дегенде келген. Ошондон бери, кыштан бери курук жеп, жем жеп турган тайлар. Бул Баягында минбедик булардычы. Баягында өсүшүнө эме болбосун. Өзү мына Маңгытта кандай аттардын өсүүсү жакшы болобу? Бизде Жакшы өсөбү? климат дагы жакшы, чөп деле кеңири биздечи кенен. Кенен, а? Ооба. Караңыздар. Аттарга биз бул жерлерде баягындай да атка үйдөн ат үзүлбөйт. Көбүндө ат бар, а, бул жерде, а? Көбүндө ат бар. Анан Улактар да көп болот го бул жерде. Ооба. Мамиле жакшы жасалат, а? Жакшы Атка. жасалат, ооба, жакшы жасалат. Тишин бир көрөбүз го. Мына, достор. Бунун кайманаты кандай болду? Буну Канело деп коюшкан. Камелло. Мына, достор, Камелло. Болду. Достор келгенде ат коюп кетишет да буларгачы. Камелло, Тумар. Алькантара. Алькантара, черный алькантара. Алькантара дегенде бир досум келип коюп кеткен, Москвадан былтыр келип. Жакшы, жакшы. Ден соолугуна сөз жок. Ооба. Туяктары мунуку да таза. Таза. Жегендери үчөөнүк тең аябай жакшы жейт. Бул палбан. Булар биздин баягы кара майыр аттарга караганда көп жейт экен. Аттарга караганда, ооба. Ооба. Көп жейт экен. Чөп беденин аябай жакшы жешет булар. Тазалап, баягы эме кылбай жешет. Эми бунуку дебеси чоң экен, бою кандай, баасы кандай болот? Бекерге салыштырмалуу бийигирээк болобу же бирдей эле, кандай? Булар 280 миңден. 280 дедиң мына, а? Бул именно бул баасы бир аз. Өзүбүзгө Палбан экен да бул, а? Ооба. Өзүбүзгө дагы ушундай келген негизи. Алар дагы. Бастыра берчи. Бастырып, баскан туяктарын бир көрөлү. Камелла. Жакшы, жакшы. Айып жок, а, тайларда? Тайларда айып жок. 280 миң кеми болот. Кем болот. Кеми болот. Андыктан, туугандар, бул жер азыр Аравандын Маңгыт айылында тайлардын үчөөнү сиздерге тартып көргөзүп койдук. Жаккандар болсо, бир номериңи ооз кайталап койбойсуңбу? 0500 0500 08 05 00. 08 05 00. Айтылган баадан кемдерин кылып бересиң, а? Ооба. Кеми бар. Андыктан, достор, бүгүнкү чыгарылышты Чыгып кетпесин, астына байла. жыйынтыктайлы. Соодаңа береке болсун, жайнак. Рахмат. Замир. Сизге ийгилик. Сен Рахмат. дагы.